бишкектин биринчи май райондук сотунун чечими менен президенттин жогорку кеңештеги өкүлү курманбек дыйканбаевдин бөгөт чарасы келерки жылдын 24- январына чейин деп аныкталды бул тууралуу жогорку соттун маалымат кызматы билдирди дыйканбаев улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагында камалат ал кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деген шек боюнча кармалганын атайын кызмат 24- ноябрда кабарлаган укмк дыйканбаев 2020 жылдын октябрь айындагы шайлоо учурунда саясий партиялардын биринин кызыкчылыгын көздөп стратегиялык маанидеги мамлекеттик ишканалардын биринин жетекчисин кызматтан алып салаарын айтып коркутуп жети миллион сомдон ашык каражат талап кылган деп шек саналууда атайын кызмат дыйканбаев кызмат абалынан пайдаланып мыйзамсыз алған каражатты шайлоо өнөктүгүндө көп добуш алууга колдонгонун ага карата териштирүү жаза кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен жүрүп жатканын билдирген